Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети орто кесиптик билим берүү программалары боюнча кабыл алууну жарыялайт. Жалал Абад колледжи маалыматты коргоо технологиясы жана уюштуруу тармактар боюнча, маалыматты иштеп чыгуунун автоматташтырылган системалары жана башкаруу тармактар боюнча, автоматташтырылган системаларды жана эсептөө техникаларын программалык камсыздоо, автомобиль унааларын техникалык тейлөө жана оңдоо, электр чордондору түйүндөрү жана тармактар, электр менен жабдуу тармактар боюнча, тигүү буюмдардын конструкциялоо жана моделдештирүү технологиясы, транспорттун жабдууларын жана автоматикасын эксплуатациялоо, суу транспортунан башка транспорттун түрлөрү боюнча, ветеринария, өзгөчө кырдаалдардан коргонуу, өрт коопсуздугу, темир жолдогу кыймылдуу курамды техникалык эксплуатациялоо, айыл чарбасындагы ишкердик, дизайн тармактар боюнча, диспетчердик башкаруу системалары жана каражаттары тармактар боюнча, архитектура, темир жолдорду куруу, жол жана жол чарбасы. Педагогика колледжи башталгыч класстарды окутуу, мектепке чейинки билим берүү, дене тарбия. Экономика жана укук колледжи социалдык иш, экономика жана бухгалтердик эсеп тармактар боюнча, финансы тармактар боюнча, салык жана салык салуу, банк иштери, укуктануу, мейманканаларда жана туристтик комплекстерде тейлөөнү уюштуруу, туризм, коомдук тамактанууда тейлөөнү уюштуруу, электрондук коммерция. Чет тилдер колледжи чет тили, англис тили, кытай тили, котормо иши, англис тили, кытай тили, япон тили. Медицина колледжи акушердик иш, медайымдык иш, фармация, дарылоо иши, ортопедиялык стоматология. Келечекти туура тандоо бүгүнкү күндөн башталат.